Ва инна умматакум хадихи жуилат афиятуха фи ауалиха. Бұл үмметтің оңолуусу, жакшылыгы башында дейт. Башында деген ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, сахабалар, табииндер башкысында. Ва инна ахирахум, бирок бул акырында, бул үмметтин акырында нелер болот? Балелер болот дейт. Силер ал нерсени жаман көргөн, таңган, көзүңөр менен карасаңар жактырбаган нерселерди көрөсүңөр деген. Мына ушул күндө эмнелерди көрүп атабыз? Тарыхта мына бүгүнкү күндө карап көрөйлү. Ошол эле Афганистан, Сирия, Ливан, Алжир, Египет. Биз мына тарыхта, китепте эскерткен нерселерди практика жүзүндө көрүп атабыз. Ошол бийликке каршы чыгып, бийлик мансап талашып, мамлекет башчыны жамандап, төңкөрүштөрдү жасап, ошонун артынан эмне жакшылыктар келиптир? Кан төгүүлөр, мамлекеттин артка кетүүсү көп айтып отурса, түрү көп. Ошондой жамандыктардын баары келген. Анан биз ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген хадистерди акылга салбаш керек туугандар. Ал башкага айтылган, менин акылым туура келсе кабыл кылам, туура келбесе кабыл кылбайм, андай нерсе жок. Эгер биз акылга сала турган болсок, ошо адашабыз. Көпчүлүк ошо фиркалар кээ бир хадистерди өзүнүн напсисине, анын ой пикирине каршы келип калса, аны бурмалап, аны кабыл кылбай коюп, ошентип адашкандар бар. Аллах сактасын. Биримдик жамаат менен болот.